Окуу жана билим алса гана мыкты инсан болуп, өлкөбүздүн өнүгүшүнө салым кошулабыз. Ал гана эмес, бүтүндөй дүйнө элдерине пайдабыз тийиши мүмкүн. Албетте, бирок мына ошол нерселердин баарын биз бир гана китептен алабыз. Китеп бул сырдуу дүйнө, кызыгына батып аралашып алсаң кайра чыгуу кыйын. Келгиле анда китеп окуунун пайдалуу жактары тууралуу маалымат алабыз. Китеп бул караңгылыкта жарык берчү шамчырак. Ал дүйнөгө аралашуу менен бардыгы кызыктуу, түшүнүктүү боло баштайт. Учурда басымдуу жаштар интернет дүйнөсүнө арбалганы менен китептегидей билимди, эргүүнү жетиштүү деңгээлде интернеттен ала алышпайт. Изилдөөлөргө таянсак, китепкөйлүк балдар көп оорунун алдын алганга жардам берет. Алсак, окуганда мээнин активдүүлүгү өсүп, ооруларга каршы туруктуулугу артат. Ошондой эле китепкөй адам башкаларга салыштырмалуу өзүнө ишенимдүү, шаар болот. Андан сырткары дүйнө таанымды өзгөртөт. Китептеги окуялар ак-караны ажырата алууга, турмуштагы акыйкаттыкты, сүйүүнү баалоого, кыянаттыкка жана башка жашообузда кезиге турган терс факторлордун баарын түшүнүү менен кабыл алууга, ички дүйнөнүн, рухий байлыктын өнүгүшүнө түрткү болот. Айрым бир маалыматтар боюнча достор, китеп окуу көрүүнү начарлатат деген түшүнүктөр бар. Бирок көз дарыгерлердин айтуусу боюнча, китепти көп окуу эмес, туура эмес жагдайда окуу көрүүнү начарлатат. Мисалы, жатып алып, же күңүрт бөлмөдө шамчырак менен окуу жана башка. Билесиңерби, китепкөй болуу креативдүү ойлордун жаралышына түрткү берет. Идеяга бай адамдар көп ойлорду китептен алышат. Балким китепти көп окусаңар, силер да дүйнөгө жаңы ийгиликтерди жарата аласыңар. Мына бир нече мүнөттөрдөн бери биз досторубузга керектүү маалыматтарды айта өттүк. Азыр акыркы жана кызыктуу маалыматтар менен бөлүшө кетсек, эң узун дарыя деген наамга Нил менен Амазонка ат салышып келсе, изилдөөлөрдүн жыйынтыгында Амазонканын башын бөлүп чыгып, кайра кошулган Пара суусунун узундугу 6750 чакырым деп эсептелип, эң узун дарыя аталды. Ошондой эле муз астындагы эң чоң көл 1994-жылы ачылган Арктика муздарынын алдында жаткан Чыгыш көлү эң байыркы жана эң чоң көл болуп эсептелинет. Кызыктуу маалыматтар менен силерди кабардар кылдык. Эми тапкычтар командасы менен оппа-хоппа оюн ойнойбуз. Баарыңарга салам. Ойноп, күлүп, түрдүү көнүгүүлөр жасай турган убакыт келди. Биз тапкычтар командасы баштайбыз. Тапкычтар даярсыңарбы? Ооба! Азаматсыңар. Анда эмесе азыр мен силерге табышмак айтам. Ал табышмакты жандырманы тапканга аракет кылып койгула. Макулбу? Макул. Бышырса аш болот, бышырбаса куш болот. Бул эмне? Кырпырык. Жок, сен эмне деп ойлойсуң? Жок, сен эмне деп ойлойсуң? Азаматсыңар. Бул эмне экен балдар? Жумуртка. Азаматсыңар. Жумуртканын ичинен жөжө чыгат, Ал жөжө чоңоюп тоок болот. Тоокту баарыбыз билебизби? Ооба. Канаттары барбы? Ооба. Кукареку деп, ко-ко-ко деп басышабы? Келгиле анда баарыбыз чогуу тооктун кыймыл аракетин жасайлы, Колдорубузду белге алабыз. Кана буттарыбызды көтөрөбүз. Ко-ко-ко. Ко-ко-ко. Алдык, Корозду билебизби? Ооба. Короздун деле канаттары бар, Ооба. Алар эмне жеп, эмне ичишет билесиңерби? Ооба. Азаматсыңар. Анда колубузду белге алабыз. Корозор буттарын көтөрүп нанчып басышат, Билесиңерби? Көргөнсүңөрбү?
Кана барыбыз басабыз. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Эми айланып басалы, 1, 2, Корозду да, тоокту да билип алдык. Эми эң кызыктуу канаттууга келсек, инжикту билебизби? Ооба. Инжиктор кандай болот? Канаттары деле бар алардын деле, Алар деле буттарын көтөрүп басышат, Азаматсыңар. Анда эмесе азыр инжиктон кыймыл аракетин жасасак. Алар инжиктор басып кететип курт кумурскалар жейт экен. Билесиңер беле? Азаматсыңар. Анда колду белге алабыз. Буттарыбызды узун көтөрүп, бийик көтөрөбүз, 1, 2, 1, 2. Достор, силер да биз мененсиңерби? 1, 2, 1, 2, 1, 2. Азамат. Достор, силерге оюн жагып жатабы? 1, 2. Азаматсыңар. Мына ошентип баарыбыз оюн канаттуулардын баарын билип алдык, Алар эмне жеп, кантип кыймыл аракеттери менен кантип басышат экенин да билип алдык. Оюн силерге жактыбы? Мага да жакты. Мына ошентип биз силер менен коштошобуз. Бирок көпкө эмес, күлүп, ойноп да алдык окшойт, Манаңар көтөрүлдүбү? Меники да көтөрүлдү. Мына ошентип кийинки көрсөткүчкө чейин амандыкта болгула. Эркетайдын силер үчүн даярдалган берүүсү соңуна чыкты. Кайрадан жакшы маанайда көрүшкөнчө.